Жакшысызбы, эже? Жакшы отурасыздарбы? Жакшысызбы? Аманбы? Кандай? Кандайсыз? Көлөөрүнү жагып атабы балдар? Ыйык да, Кыргызстанда ыйык. Кандайсыңар, балдар? Апа, ар жака эле кирбейсиз. Кел, бияка киречи. Мен бул баламды тааныйм да, кел. Кол кысып коеюн. Салам алейкум. Келгиле. Кел, киргиле, балдарым, бияка. Залга эле киречи. Биякта чоң үйүбүз бар. Айналайын, баарыңар эле жапжаш экенсиңер го, окуй. Астыра карап кой, тиги оң колуна салып калган. Келгиле, балдарым. Отургула. Усту коюп берип койсок жүрөт. Секиз. Антпесе жанында усту койбойт такыр. Кел, отургула, балдарым. Мына эжеңердин көйгөйүн жешөөнүн бул балам айтып берген. Монда эки инвалидбиз. Мына быйыл бул балам деген эмеге чыкмак, тартасыңарбы? Айта бериңиз. Ошо бул балам деген төртүнчүнү бүтүп, бешке көчмөк. Окубай, сүйлөгөнү билбейбиз. Сен чычамын деле билбейт. Анан эми менин акыбалым болсо ушундай мына. Раковый клетка алдырган балдарым. Позвоночниктен ачылып кетти. Анан алдырсам деген могу белдеримге карай доо кетип калды. Өзүм эле мындай баса албай баргам уже. Адский болдон. Анан ошо после операция биринчи группада инвалидмин, биринчи группада майып болуп калдым. Өкмөтүмө да рахмат. Ошо пенсия үлүштүрүп берип, анан могу баламын эме ашпайт балам. Акча. Качандан бери ушундай болуп Бул калды? Төрөлгөндө эле ушундай болуп төрөп салдым балам. Анан постоянно дары менен жашайбыз. Дары бербей койсок, бир күндө 10 жолу кармайт эпилепсиясы. Анан кийин баягы Аллахым деген бар экен, бир дары кошуп, анан фирмаларга да кирип алам кээде балам. Американский бир фирма бар экен, Энибей. Ошонун бир витаминин алгандан кийин ушу балам кадимкидей кичине өзүнө эле баштады да. Жакшы басып калды, үйдүн ичине да баса албай калган. Ошол эми ушинтип Кудайдын жазганын көрүп жатабыз. Башка түшсө байтал жорго дейт. Бияктан эч кайда кете албайт экенбиз балам менен. Өлүп калайын дейсиң, жер катып өлбөйүн дейсиң, жан таттуу дегендей. Кээде ар кайсын ойлойсуң. Ушинтпей эле ары алып кетпейсиңби деп Кудайга кээде күнөөкөр да болосуң, балам. Анан ушу биздей болгон жарандарга жардам бергениңерге миң мерте ыраазымын, балдарым. Ушул уюшулган уюңар чоңойсун. Силер дагы эр азамат балдар болгула. Ишиңерге ийгилик, балдарым. Рахмат, ушинтип жардам кылып атасыңар. Кудайым силерди колдосун, Аллахым периштелер колдосун. Баягы силерди дагы Кудайым айдап келген окшойт. Ыраазымын. Эмне дейин, ошол эми. Ушу кичине болсо дагы кичине бир үйүмө бир жардам болуп калса экен дейт экенсиң. Эшикке чыгып туалетке бара албайм. Үйгө сийип чычмай, аны төктүрмөй. Мына үй бүлөмдү эч жака чыгарбай кармап атам. Антпесе элдин баары эле Россияга түшүп атпайбы, балам. Россияга үй салып атышат, кычыраган машина алып атышат. Анан кийин бир үйдө эки орусчан деп мына бир кайын сиңдим могу эшиктеги Жигулини подарка кылган. Аба көлдө аба дейт да байкени. Моореки жеңемди машинага салып, докторун алып барып турасыңарбы? Кээде бир эшикке чыгарасыңарбы, ушул машина бизден подарка деп. Ошолор подарка кылган. Анан күйөөм аны деген чукулап коюп, оңдоп коюп, булардын эмеси арзаныраак турбайбы. Запчасын салып коюп, бизди ташып калат, больницалап калабыз. Ошол, балдарым, ушундай жашоо ушундай. Биз да ушинтип жети областтан жаштар жыйналып, ушинтип элибизге сообуз тийсин, жардамыбыз тийсин деген ниетте жаштар мындай жыйналып ушинтип чыккан элек. Көрдүңүздөр, баардыгы эле жаштар ошо. Жапжаш экенсиң. Баары эл үчүн күйгөн жаштар, студенттер, баары ушундай. Анан ар бир областтан бар, Оштон, Жалал Абадтан, Чүйдөн, баардык жерден бар. Ошентип жаштар түзүлүп, ушинтип «Жакшылыкка бир кадам» аттуу коомдук кайрымдуулук фондун түзгөнбүз. Ачылганыбызга 6-7 айдын жүзү. Эм болду. Көптөгөн адамдарга жардам бердик, мына дагы деле жардам берип келатабыз. Ошентип, биздин максатыбыз ушу элибизге, мекендештерибизге, Кыргызстандагы адамдарга ушу жардам берүү, Кыргызстанда ушундай жардамга муктаж адамдарды калтырбоо, ошо баарын карап, өз карамагыбызга алуу. Эми биздин фонд жаш фонд, ошого жаш фонд, ошого эми колдон келишинче жардамдар берип келип жатабыз. Ошо чоң болбосо дагы, өзүбүздүн колдон келишинче жардам берип келип атабыз. Анан директорубуз Аскарбек уулу Абдур, анан ошо элден жыйналган кичине аманатыбыз бар эле, ошону тапшырып койсок. Ой, рахмат, балам, рахмат, балам. Ишиңерге ийгилик, өркүндөп өскүлө, ушул уюмуңар чоңойсун, жакшынакай жигиттерден болуп, окууңарбы, ишиңердин баарына ийгилик каалайм, балам. Чоң чоң рахмат, кел. Айтканыңыз келсин. Рахмат, балам, чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Айтканыңыз келсин. Үйдө эки окшонго ушундай жардам берип атасыңар, миң мерте ыраазымын силерге. Өнүп өскүлө, балдар. Айтканыңыз келсин. Анда бир батаңызды берип коесуз бизге. Эй, Аллахым, ушул кичинекей жаш балдардын уюму ачылып атыптыр, ушул уюмун колдоп, Аллахым, ушул уюмга Кудай берерин унутпасын. Алыс жолдо жүрүшөт экен, мына жети областты кыдырдык дейт. Кудайым кыдыр дарысын, жолуңар ар дайым шыдыр, жолдошуңар кыдыр, ишиңер ийгиликтүү болсун, кайда жүргөнгө аман болгула, бар болгула, бай болгула. Биринчи байлык ден соолук дейт. Адам баласына дүйнө жүзүнө ден соолук каалайм. Адам баласы эч убакта оорубасын, ооруну душманына да каалабайсың. Ишиңерге ийгилик, оомин. Айтканыңыз келсин. Көп жашагыла. Могу кийим кече эле жардамыңыз дагы бар эле, ушуну тапшырып койсок. Рахмат, балам, рахмат, чоң рахмат, балам. Муну силерге мен атам. Жакшы, рахмат, балдарым, миң мерте ыраазымын. Анда бир сүрөткө түшүп алсак. Келгиле.